ไหนอ่ะให้มันไหลยาไหลต้องกินลงกินเลยนะหมอยังมันได้Тайландтагы Самуттакан провинциясында жаңы төрөлгөн наристени 5-чи кабаттан ыргытып жиберишкенин четелдик басмалар жазып чыкты. Маалыматка караганда ымыркайды 5-чи кабаттан киндиген кеспестен жаңы төрөлгөн абалында ыргытып жиберишкен. Аталган окуя ушул жылдын 1 октябрында болуп өткөн. Бактыга жараша ымыркай банандын бадалдарынын үстүнө түшүп калган. Ал эми ымыркайдын өмүрүнө зыян келтирилген жаракат жок экендиги айтылат. Болгону банандын айланасындагы чиркейлер баланы чагып салышкан. Көп өтпөй баланы таап алгандар тезинен акылатчандар чакырып жардам көрсөтүшкөн. Ошондой эле ымыркайдын энеси баланы ыргытып салышы мүмкүн деп шектелүүдө. Учурда иликтөө иштери жүрүп жатат.